Жол кырсыгынан курман болгондордун саны өтө эле көбөйүп кетти. Ковидтен дагы көбөйүп кетти десек, адашпасак керек. Кыргызстан боюнча баардык эле айдоочуларга, өзгөчө таксисттерге айланып кетейин, тегеренип кетейин, суранарым: адам жаны аманат. Өзүңөргө ырайым кылгыла, клиенттерге ырайым кылгыла. Адамдарды салып алып, дүнүйө акча деп эле же болбосо кызык кандуулук айдап, кыйынмын деп эле, тууган, андай кылбайлычы. Наристелер өлүп атат, аялдар өлүп атат, аталар өлүп атат, агалар, инилер өлүп атат. Канча адамдын көз жашы агылып атат, канча деген жетим жетим калып атат, канча жесир калып атат. Ай, эсибизге, акылыбызга келеличи. Ай, өлүп баратсак да эле жарым саат кийин жетсек жетербиз, бир саат кийин жетсек жетербиз. Бир убакта ата бабаларыбыз ат менен эле бул ашуудан тиги ашууга, тиги ашуудан бул ашууга келип жүрбөдү беле? Ушунун баардыгын токтото турган сиздер, биздер. Биз биринчи сиз, биз өзүбүз рульга отурганда өзүбүздү кармайлычы. Кичине жин шайтан басып кеткендей эле өзүбүздү кармайлы, башка жаштарыбызга айтайлы, каерде чогулса адамдар айтайлы. Эсинде болсун: клиент болуп отурсаңыз дагы, пассажир болуп отурсаңыз дагы, шопур болуп отурсаңыз дагы, өзгөчө баарына кайрылайын, туугандар. Адам жаны аманат экен, өзүңүздү кыйын сезе бербеңиз. Кичине эле учурда канча деген адамдар кырылып калды го.